Эми Казакты туугандар, Япошкаларга келип жаттык. Но сектор 1 бүгүн бир аз погода суугураак. Ушундай болсо дагы сиздер үчүн көрсөтүп улантабыз. Япошкалардын балары бүгүнкү күндөгү 5-декабрга карата Япошкалардын балары канча болуп жатат деген суроолор болсо, биз көрсөтүп улантабыз. Бул жерде орто баада ошондой эле жакшы уналар да чыккан. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ошо 2 инспайрдан көрсөтүүнү баштайын. Ошол биринчиси ушул жерде дөңгөлөктөр азыркы учурда кышкы дөңгөлөктөрдө турат. Азыр салондо ачып көрөлүчү. Отуруштары велюр, подограф бар. Азыр печкасы иштеп жатат. Салон жакшы экен. Жылы 2003, объем 3, окончательный басы 6,5 дейт. Ушул номерге чаласыздар. Боло турган баасындагы жазып коюптур. $6,500 дейт. Ушунун жанында дагы бир актуусту Honda Inspire. Жылы 2004, үстүндө айырмачылыгы, бунун үстүндө люк бар экен. Жылы 2004. Бул да объем 3, 160 000 км жүргөн, жумушу жок дейт, полный комплектация. Баасы $6,999. $6,999 онда сындалык люк тагы бар. Улантабыз кийинки бул жерде Одиссейдин 3 куб 6 цилиндрди көрсөтөлү. Баасы $5,000 дейт, жумушу жок дейт. Газ, бензин 2001 жылкы. Азыр бир салонду ачып көрөлүчү. Газ бар экен. Газ, бензин. YouTube'a mı? Bişkek kabar YouTube kanalına çat. Bişkek kabar da bize sans çat. Honda Odyssey. Şu Toyota Crown автоунасы 2005 жылкы, объем 3, $6,600. Отуруштары кара түстө. Армениядан келген. Учет Армения. Honda Step Spada жылы 2003. 2 объем, баасы $7,950. 192 000 км жүргөн. Дөңгөлөктөрү кышкы, азыр эшиги жок экен. Биз артын өтүп көрөлү. Toyota Raum 1.5 объемдо жылы 2003. $5,450. жылкы Toyota Raum. Кузунда бир да жеринде жумуш жок, өтө таза экен. Бул жердеги Toyota Yaris көрсөтүлчү. Toyota Yaris'тин сол рулдуу 2003, без пробег по Крымской Республике $6,400. Сол рулдуу Toyota Scion. Mazda Demio, жылы 2003, 1.5 автомат, 224 000 км жүргөн, баасы $4,900. Краска өзүнүкү дейт. Краска өзүнүкү. Анын жанындагы күмүш түстөгү Toyota Vista курулу. Дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 2003, 1.8, 4WD. 218 000 км жүрүптүр. Баасы $6,500. Honda Step Spada 2004 жылкы, объем 2, 206 000 км жүргөн, коробкасы автомат, $8,300. Азыр артын өтүп көрөлү. Отуруштары кара түстө велюр. Subaru Legacy 1.5, 5 турбина, 2 объем.
жылы 2003, объем 2, баласы 5800 доллар, 211 000 километр жүргөн. Азыр салонду ачып көрүп коёчу. 211 000 километр салондон дагы көрсөтүп жатат. Пробег кузову жакшы, дөңгөлөктөрү кышкы. Honda Accord Universal, жылы 2001, объем 2-3. Баасы 5000 доллар. Ал салон ачып көрөлү. Көк түстө Honda Stream, жылы 2003, объем 2. Баасы 5,5 миллион доллар сатып жатыр. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр артына өтүп көрөлү. Кузовунда эч бир жеринде жумушу жок экен тондор. Жакшы болду дагы. Honda Stream баасындагы жакшы айтты. 5,5 миллион доллар деп. Салон. Алексалам. Пробег канчалык болду? Пробеги 250 000. 250 000 километр жүрдү. Баасындагы жакшы коюпсуздар. 5,5 миллион. Басына жакшы коюпсуздар. Канча болот сом эсеп дегенде боло турган баасы? 450 000 нак беребиз. Нак болсо, берип салыңыздар. Машина таза дейт. Өзүбүз дагы оформить этип беребиз дейт. 450 000 сом болсо дейт. Honda Fit жылы 2002, 1.5. 6300 доллар. Subaru Legacy V5, жылы 2003, объем 2, автомат. Баасы 5300 доллар. Legacy'нин салонун ачып көрөлү.